Анан пенсия боюнча эмне кылабыз, Мухаммедкалый Дүйшөкеевич? 50 миллиард сом пенсияга берип атабыз. Ушул жагынан бир реформаны карап чыкпасак болбойт эми, страна этот пенсионеров болуп баратабыз да. Аны бир өзгөртпөсөк, мисалы, укук коргоо органдары жана башка органдар азыр көбү 30-35 жашында пенсияга чыгып, кайра эле иштеп, пенсия алып атат да. Ушул тармакты жакшы түшүнөсүз, ошол боюнча эмне кылабыз эми? Бул боюнча баягы мен иштеп жүргөндө пенсия реформаны баштап, аягына чыкпай калгандар бар. Ошол баарына текши, мындай баарына түшүнүктүү, анан кийин колунан келгендер өзүнүн пенсиясын, тапкан пенсиясын кайра ала тургандай, ден соолугу начарлар мамлекеттен кайра ошол мамлекеттен пенсия ала турган системаны кылышыбыз керек да биз. Биз азыр жакшы иштеген кишиникин алып туруп эле бөлүп берип коюп атабыз иштебеген кишигечи. Ошон үчүн ушундай бир тең салмакталган пенсиялык системаны иштетсек, жана Россияда болуп жаткан нерсе болбойт да. Ошон үчүн мына азыр иштеп атат бизде дагы келген жетекчи. Муну аягына чыгарабыз биз. Рахмат. Соттун төрагасы, айтсаңыз, канча киши бүгүн пенсияга чыгып, мамлекеттик кызматта иштеп, айлык маяны алып атат и пенсия алып атат? Урматтуу Табылды Капырович, жалпы пенсионерлердин саны 648 000, бирок ошонун ичинен бүгүнкү күндө 40 миңден ашык пенсионер иштеген пенсионерлер да. Анын баары тең эле почти 90 пайызы ошол мамлекеттик мекемелерде иштейт да. Мухаммедкалый Дүйшөкеевич, 40 000 адам, 40 000 пенсионер мамлекеттик кызматта пенсия алып, еще айлык алып иштеп атат. Муну кандай кылабыз? Негизи мыйзамда 65ке чейин мамлекеттик кызматта иштесе болот деп жазылып калган да. Анан эми кээ бирлери жетекчиден болуп атат, кээ бири пенсияга чыгып турсуз деп, анан узатып кое беришат сыйлап. Кээ бирлери эми өзүнүн каалоосу болбосо, ал иштеп атат да. Анан кээ бир мамлекеттерде мындай бер иштесе, мисалы үчүн, аны Акылбек Үсөнбекович дагы министр финансы болуп жүргөндө козгогон да. Иштеген пенсионер анда базалык бөлүктү албаш керек. Жана мамлекеттин бюджеттен бөлүнүп атпайбы? Бизде азыр 1780 сом болду. Ошону албаш керек иштеген пенсионерчи. Анан кээ бир мамлекеттерде бар, өзүнүн пенсиясын алат, анда же болбосо айлыгын алат, а пенсиясынын жанагы мамлекет жардам берген бөлүгүн албайт. Ушундай бир механизмдер бар да. Анан ага азыр реформаны баштаганда айталы биз. Аны тез түрдө кабыл алыш керек, Мухаммедкалый Дүйшөкеевич. Ал Рахмат. кишилердин тажрыйбасы сөзсүз бизге керек. Мисалы, сөзсүз керек, мисалы, генерал болобу, ким болот. А бирок мамлекеттик кызматта айлык акы алгандан кийин анда пенсиясын токтотуп туруш керек ошол мезгилде. Же айлык алсын, же пенсия алсын, экөөнүн бирөөнү токтотушубуз керек да. Ошон үчүн мен Соцфонддун төрагасында сизде да как премьер министр 10 секунд. Ушул маселени тез арада чечели. 40 000 деген бул чоң, 40 000 адамды биз пенсияда, айлыкта берип отурабыз. Мухаммед, рахмат.